Ассаламу алейкум рахматулла баракатух. Бизге Борке бир туугандын атынан зекет келди, мынакей. Бул жерде эжекебиз бар. Эжекенин беш алты баласы бар. Эже өзү дагы буту сынып, ушул 3 жылдан бери бутуна темир салынган. Ошондон бери ушу эже бала чакасы менен үйдө жатат. Мынакей, боорукер бир тууганыбыз зекетин алып келиптир. Дуба кылып коесуздарбы, эже, ыраазычылык билдирип коюңуздар. Зекетиңер кабыл болсун. Бир тууган үй бүлө, бала чакаң менен аман бол, ден соолугуң чың болсун, өмүрүң узун болсун. Ушу оорубагыла, жаман оорудан Кудайым өзү сактасын. Амин. Бар бололу. Ошо биринчиден ден соолук болсун, анан калган секин секин боло берет. Ден соолугуң жок болсо, жаман. Эмне дейсиз? Ошо бала чакаң менен аман бол, ата энең, бир туугандарың менен аман өмүр сүрүп, ушунакай менен жүрө бергиле. Амин, рахмат. Садакаңызды Аллах кабыл кылсын, зекетиңизди, сизге дагы жашооңузга береке берсин, амин.